Ассалам алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар! Бүгүн 23-апрель 2023-жыл, Бишкек авторынокто. Туугандар, сиздерге бүгүн Кореядан келген унааларды көрсөтөбүз. Жакында буюрса Кореяга виза ачылды, ал жактан да барып тартып көрсөтөбүз. Авто базардан, ал жактан, Кореядан баалары канча болот, бул жак менен салыштырмалуу канча, ачык эле тартып көрсөтөбүз, туугандар. Ошондуктан бүгүн келип атайын ушул биздин Бишкектеги авторыноктон тартып кетейин деп жатам, бааларын салыштырыш үчүн. Астта турган Hyundai Sonata экен. Hyundai Sonata, Hyundai Sonata, Hyundai Sonata 2013 дейт, 2017 конец дейт, эки газ, премиум, не такси дейт. 17 700 доллар экен. Телефон номерин көрүп турасыздар. 16 700 доллар. Туугандар, мына дагы бир Hyundai Sonata, абалы өтө жакшы, ак цветтеги, ак түстөгү, оформление болгон, бүт баары болгон, 2015-жылкы, объему 2, пробег 300 000, төрт дөңгөлөгү да баары жакшы абалда, газ, объему 2, пятый поколение, газ, өтө жакшы абалда. Мынакей LPI Hyundai Sonata. Номерге чалыңыздар, экранда чыгып турган номерге чалыңыздар. Баасы 12 300 доллар, туугандар. 12 300 доллар, 2015-жылкы. Абалы жакшы. Мынакей пятый поколение газ. Hyundai Sonata. Экранда чыгып турган номерге чалыңыздар. Ички абалы да жакшы, монитор баардыгы иштейт, бүт баары жайында. Аласыздар, айдайсыздар. Кийинки Hyundai, Кыргызстан номери. Азыр маалымат кагазынан баштайбыз. Марка Hyundai Sonata, 2017, год выпуска 2017 экен, родная краска, пробег оригинал, эки газ дейт. Эми көрүп турасыздар баардыгын. Автомат, 14 000 доллар экен. Телефон номери. Телефон номери. Sonata да, Hyundai Sonata, Кыргызстан номери. Жылын көрдүңүздөр, пробег, баасын. Эгер алам деген болсоңуздар, чалып сүйлөшөсүздөр. Видеодон баарын тартып көрсөткөндө жакшы көрүнбөй калат видеодон. Андан көрө өзүңүздөр баягы миң укканча бир көргөн артык дегендей. Мынакей астта турган дагы Hyundai, Кыргызстан номери. Hyundai Sonata свежий, 2017-жылкы, эки газ экен. 13 700 доллар. Телефон номери. Телефон номерин көрүңүздөр, 13 700 доллар экен. Бул корейский машиналардын вин коддору бул эшиктин түйүндө болот да. Эшиктин түйүндө болот. Эгер ошо кызыксаңыздар, ээсине чалып туруп, вин кодун сурап текшерсеңиздер болот. Кечигем десе токтоп эле коюң. Кийинки Kia, Кыргызстан номери. Kia K5, 2016 экен, год выпуск V2, объем 2, газ, заводской дейт, оригинал, автомат, мынакей 7,9 литр дейт на 100 километр. Состояние нового авто дейт. Подогрев сидений, камера заднего вида, бүт бардыгы мынакей. 13 300 доллар экен. Телефон номери Kia K5 бар. Kia K5-лар. Kia K5. Кийинки Hyundai. Hyundai Sonata. 110 000 пробег, 2019, эки экен, объем. Эки объем, автомат, газ, свежий пригнан дейт. 20 000 доллар дейт. Мынакей телефон номерлери. Мынакей иш жагы. Иш жактары. Телефон номерин көрдүңүздөр, баасын көрдүңүздөр. Эгер жакса чаласыздар да буга. Мынакей Kia Morning. Ушул машиналар да көп келип баштады. Kia Morning. Бул тогуз жарым экен. Тогуз жарым экен. Мынакей үч Kia'нын ээси бир экен да, бул 2018-жылкы экен. Газ экен. 2017 бензин экен. Ортодо турган Kia. Мынакей номерин көрсөтүп коеюн, ээси бир. Эгер ушундай машина кызыксаңыздар, чаласыздар. Kia Morning. 2017, автомат, пробег 100 дейт, 6,7, состояние идеал, договор дейт 551. Мынакей, номерин көрүп турасыздар. Тигиниси 9,5, бул 10,5, тетиги 11,5 четиндегиси. Ээси бир экен. Бул кечээ келди. Растаможен, оформлен. Бул жакында келди дейт. В родной краске. Мынакей, пробег 58, 2017, автомат. Мына, көрүп турасыздар номерин дагы. Бааларын дагы сүйлөшөбүз дейт. Жанындагысы Кыргызстан номери, Hyundai, Кыргызстан номери, седан, Соната, Hyundai Sonata New дейт, Pace, 137 000 пробег, эки объем, 15 500 доллар. Телефон номерин көрүп турасыздар, чаласыздар. Мынакей, ичи эми, ичи обычный эле кожа дейт, бирок искусственный кожа, Кореяныкы. Таза кожа болбойт буларда, кымбат машиналарда болбосо. Мынакей, Hyundai. Азыр маалымат кагазын окуп көрөлү. Бул дагы договорной эле, 2018, автомат, договорной эле, 732 21 21 телефон номери. Hyundai Sonata'лар да булар. Hyundai Sonata. Дагы Kia, номери жок экен. Kia K7. Kia K7, продам Kia K7. 2019-жылкы экен, 3 экен, объем, газ дейт, пробег 116 000 дейт. Про подогрев сидений, мынакей, жазууларын окуп атасыздар, э? Мынакей, номери дейт. Номерин айта кетейин, 550 15 07 15 экен. Цена 26 800 доллар. 26 800 доллар экен да. 26 800 доллар. Kia K7. Көрүнүшү аябай зор, аябай жакшы. Объему көбүрөөк. Буну таксилерге алып да айдашып жатышат окшойт. Бирок расход кичине көбүрөөк да. 26 500 доллар дейт. Camry 70-75 дейт экен баасы. Мына, туугандар, Kia K5, жаңы кузов. Kia K5 жаңы кузов. Kia K7ге окшош кузову. Буга бул жерде маалымат кагазы мындай эле, номерин жазып коюптур. Телефон номерине чалып, баасын билсеңиздер болот. Жакшы көрүнүш, аябай жакшы экен. Hyundai. Hyundai Sonata. Состояние нового дейт, автомашина дейт. 165 000 пробег, 2017, эки экен, объем, газ. Не такси дейт, растаможен, оформлен дейт, 14 800 доллар, 707 42 85 59. Не такси деген таксиде жүргөн эмес машина экен да. А буну таксиге алып эле айдашат бизде Кыргызстанда. Номерине чаласыздар. Бааларын, номерин, телефон номерин айтып жатам. 14 800 доллар баасы.